Ассалому алейкум, урматтуу жамаат! Мынакей, бүгүн 22 сентябрда айтылып аткан улакка келдик. Кудай кааласа, ушул жерден, мынакей, эски палбандардан видеону баштайын, туугандар. Бул жерде, мынакей, өзүбүздүн акабыз бар экен, мынакей, Алаң ака. Чын атыңыз Абдымалик дедиңизби? Абдымиталип. Мынакей, эски палбан, бияктан, Шалкадан өзүбүздүн балбандар экен. Мынакей, кудай кааласа, Жөкөн деген дедиңизби? Жапар деген, азыр Жапар али азыр экен. Уманалы жакшы той кылып аткан экен. Уманалыны ham Уманалы деп эле, баарыбыз эле Ымыш дечү элек. Ымыш дечү элек. Мени ham Жапар али дебейт, Жапан дейт. Муну болсо Алаң дейт. Баарыбыздын өзүбүздүн. Ымыш ака менен ушул катышып жүргөн киши да бул. Эски палбандар да ушул киши. Тең чыкканбыз. Ымыш ушу менен бир жаш кичинекей болсо керек. Мен, Абдырахман Ремали экөөбүз бир выпускной. Ал Коминтернден, бул Шайдандан бүткөндө Абдырахман Ташиев. Буям жакшы чапты. Мына Ымыш эме кылып атыптыр, Ымыш экөө ээрчип жүрүп чаап жүрдү эле. Мына Ымыш той берип аткан экен, мына аш берип аткан экен. Жакшы, тынч аман өссүн. Улагы жакшы өссүн. Мына балдар жакшы шерең кылып чаап алсаң, күн болсо мынантип ачык турат. Сонун болуп, Сонун болсун. Биягы эми Кудайым өзү күндү тартып турат ошо. Жакшына өтүп кетсин. Тойлорго жеткизсин кыргыздарды ошо. Ана, Амин, айтканыңыз келсин. Жакшы. Айтканыңыз келсин. Бул ат боюнча таанышпайлыбы, ушул аттын астынан каяктан келген ат, бул кайсы атыбыз? Кара Суудан келген ушул ат. Кара Суудан келген атпы? Кара Суудан келген. Быйыл айгыр коюлду. Анан ошо илгери 100 000 деп, атасы 100 000 сом деген ат койгон экен илгери. Ошо эч кимдин аты 100 000 сомго чыкпаган аттын мырасы экен да. Ооба, илгертен ушу жакшы аттын мырасы деп алганбыз. Жакшы. Жакшы, кудай кааласа. Жашы боюнча кандай болуп калды? Азыркы 4 азый болот. Бүгүн саласызбы эми муну? Кичине кичине аралап. Кудай кааласа, а? Мынакей. Алаң экенин. Өзүнүн аты экен. Майли, ассалому алейкум, тынч болгула, рахмат. Рахмат. Туугандар, ушул жерден видеону баштадым эми азыр. Кудай кааласа, улактан дагы улак башталганга чейин эмнеде аттарды тартып. Е, могу кара байыр бар экен го мына жерде. Токто, де, кара байыр де. Э, эшек улак каерде болот, э? Эшек улак каерде болот? Азыр чабасаңарбы? Кара байыр тарттам го. Мынакей, туугандар, азыр секин тартып баштай беребиз эми. Мындан секин айландырып, палбандар кийинип алат мына жерде. Дастармак азыр секин кирип, ичкериден дагы улантабыз. Эмне эле жанагыды алабыз да, бай. Жок, жок. Палбандар. Бизге кошула албайсың сен, эй. Тартып атам. Алхамдулилля, вассалату вассаламу ала расулилля. Мына бүгүн Ымыш акабыз арбак ыраазы, Алла ыраазы дегендей, атасынын, апасынын арбагына куран окутуп, аш берип, элибизде айтылгандай, ошондой эле элибизде жана жерибизде үрп адат болгон бир кыргызды тааныта турган оюндардын бирин берип жатат. Мына эңиш жана улак. Аллахым өзү ыраазы болуп, Ымыш акабыздын эхсанын кабыл кылып, Ымыш акабызды ыраазы кылып, келген эл аман эсен улакты чаап, албетте, палбандарыбыз өз улактын өз эрежеси менен чаап, таза чаап, Ымыш акабыздын соорундарын бөлүп алып кетишсин аман эсен. Ошондой эле эңишке чыккандар дагы кыргыздын үрп адаты боюнча эңишип, элди сүйүнтүп, элдин көңүлүн көтөрсүн. Ушул маареке аман эсен өтүп кетип, алыстан келгендер аман эсен үйлөрүнө жетип алышка Аллахым өзү ыраазы болсун. Аллахым жолдорун шыдыр кылып, сапарларын байсалдуу кылсын. Амин. Аллаху акбар. Алла ыраазы болсун, туугандар. Бирге болсун. Мынакей, туугандар, атчандар азыр баары ушу даярданып алган улакка. Чокоюн байлап атат, кийинип атышат, аттарын дастап атышат. Негизинен аттардын баары мына жакта экен көп ат. Ошол жака чыгып, азыр аттарды тартам. Эмнеден тартып баштайм. Мына тартканда эмнеден сразу күчтүү аттар өзү көрүнөт го мынакей. Лидердин башы көрүнүп турат жанагы. Лидер негизи телефондо сүйлөшүп атат, мына карап. Ошол жака өтөм, мына ушул аттарды тартам азыр. Мынакей. Кандай болду, аты? Азаматтары. Азаматтар мынакей. Мына чыгып келди, мынакей аттар баары. Чабыла тургандарын монтип чокой байлап коюптур буттарына. Мындайынан полбондар мынакей. Келечектеги жаш полбондар мынакей чокойлорду байлап коюптур. Кимче бат болот? А? Исанур нуакты калети кылып байлаптыр могу чокойлордун алдыларына защитник коюп. Э, муну ким чабат, э? Ким? Полот? Талант. Талант дегенби? Такаш деген? Жакшы. Мындайынан аттар тарта береличи. Ассаламу алейкум. Кандайсыз, аке? Атты өзүңүз чабасызбы? Форма өзүңүздө го. Кандайсыз, аке? Кайдан болосуз сиз? Базаркоргондон. Эмне деген ат бул, аке, бул? Өспүрүмбү? Салынбайбы? Текшересиз да? Жакшы. Кашкат кандай ат, кашкат? Каерден келди бул? Сиздикиби бул дагы? Жакшы, акамдын аты экен. Мынакей, багуудан чыгып, айгырдан келип ушинтип турат аттар. Эми азыр бүгүн бул жерде келген аттардын бир 50%и чабылып, 50% чабылбайт да. Мондо дагы калет ат келип тур го эми. Ат күчтүү го, тууган. Ассаламу алейкум. Кайерден келди бул ат? Сузактан келди. Атайын улака. Салынат, кудай кааласа. Ким деген болосуңар силер? Бека деген, а? Бул ат жаңы ат. Порода эмне бунуку? Россиядан келген. Россиядан келген, а? Ама жаман жоон ат экен ал, чынында. Келлеси өзү бир ат дейт го мынакей. Барон экен да. Атка барыштары жакшы экен, а? Енді Бактыбек палбан го. Башын ийнине кысып бекитип атат го бул жерде. Мынакей, палбандар бир тартып көрөлү улактын астынан. Палбан, настроение кандай? Кудай кааласа, даярсың. Кечээ Марисуда канча жолу ашырдың? Бир жолу ашырдың, а? Сен ашырганың тарта албай калдым мындан кийин. Бирок аркаңан тарттым окшойт. Сакал ат даяр баке улакка кайсы ат бул? Даяр болду элек, а? Жакшы. Тамашага эле. Жакшы. Ассаламу алейкум, акелер. Сиз тартпай коеюн. Сиз тарта берейин, аке. Кайсы ат бул? Каерден келдиңиз, аке? Базаркоргондон келдиңиз, а? Атыңыз ким эле сиздин? Мухаммед аке. Кудай кааласа, саласыз муну бүгүн. Жакшы. Кудай кааласа, келеден тартат экенбиз да сизди. Кочой аке, ассаламу алейкум. Тынчсызбы? Саласызбы, аке, буну бүгүн? Жок, бул жаш иште. Тамашага эле минип келдиңиз. Негизи ат минесиз бүгүн? Чабаса, кудай кааласа. Жакшы. Мындайынан өтүп кете берели, мынакей акыры келдик лидергечи. Ушу лидер тартышым керек да өзүм. Келдик, аке, ассаламу алейкум. Кандайсыз? Жакшыбы? Жакшы, рахмат. Лидер минип келдиңиз, аке. Минип келдик. Жакшы. Бул бирок чабылабы, чабылбайбы бүгүн, аке? Чабылбайт да. Чабылбайт, а? Сталак лидер. Октябрдын 20ларынан кийин. Лидер башкача да мынакей. Мынакей, ушуну айландырып тартайынчы, эч бирин айландырбадым, мына ушуну айландырып тартып коеюнчу. Жаныбар. Сизге звонок кылып туруп сразу табып алдым мынакей сизди. Лидер кысталак. Чокой байлабайсызбы, аке? Жок, тамаша бүгүн. Тамаша эми опасный, төөлөнүп калышы мүмкүн экен. Чекеде турат да. Чекеде турасыз, а? Палбандардын көзү өтөт эми бүгүн лидер болгондо депчи. Ысыкта азыр, укам. Ооба. Атпай алсаң. Ооба. Күн ысык, опасный азыр, э? Ысыктын ичине түшүрүп берет да. Кудай кааласа, лидерди качан көрөбүз эми келеден, аке? Кудай кааласа, октябрдын 20ларынан кийин. Октябрдын 20ларынан кийин, э? Ошого даяр болот. Жаныбар, мынакей лидерди. Мынакей, кудай кааласа, улак башталды, мынакей кирип атышат. Палбандар. Мынайынан палбандар бир катар тартып коеюнчу, аке. Болду, Болуп тур экен. Рахмат, аке. Палбандар, кандайсыңар, эй? Мынакей, палбандар секин кирип кетип атат мына жерде кысталак. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Кандайсыз, аке? Гүлсары го, Гүлсары. Канчанчы классың, э? Ой, молодец, 3 класс экен. Ат мингизип коюпту 3 класска. Аке, бул Көкчан. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Аке, кандайсыз? Эмне болду, тизгин алмаштырып калдыңыз, аке? Немени алып кетейин деп атам. Тай төө торпак. Чекеден кырайын деп атам. Тизгин алмаштырып сразу кирейин деп атасыз да. Чокой байлабапсызбы буга? Тебелетпейт? Негизи саласызбы муну? Ооба, салынат. Ака, байлатып кое бериң, бирок тебелетпейт деген менен тебеленип калышы мүмкүн да. Жок, тамаша. Салмайбы бул? Тамаша кылабыз, ооба. А, жакшы. Кой. Билбедим. Болсо калың, болбосо дагы бир нерсе да. Ат жүгүрбөйт, тап жүгүрбөйт дейт негизичи. Оны жаш бала эмип жүргөнбү? Ким айтты? Айта, атасы айтты да. Кудан деди. Мына ат тартайлычы. Кайсы ат экен, а бул, а? Чокойлорду байлап коюптур. Беш жылдыз го буя. Жылдыз го, жаныбар мынакей. Ушундай жерге келгенде бир күчтүү ат кылгың келет да, жаныбар. Мондай аттарды көрүп, Машалла экен, а. Машалла, машалла, калет экен ат, жаныбар. Ошол жердин чота машина жүктөгөндө урган окшойт, а? Өзү атты багыш керек, анан тарбия дагы кылыш керек, анан жакшылап тапташ керек. Кеттик, ичкери кирейли эми. Ильязга келип атат мына салак. Мыкы балбан, ассаламу алейкум, аке, кандайсыз? Ие, салам алейкум, досум, кантиң? Мыкы балбан болду, дадилбиз, аке, кудай кааласа. Балбандарды секейин ичкериден тартайлык эми. Мына кетти улак. Торпок чоң окшойт го, э? Секин ошол жака өтөйлүк эми, досум. Кудай кааласа, улак башталып атат мынакей. Нүкүс балбан аттын зору минген экен, жаныбар. Мынакей балбан мынтип чоңоюп атат, туугандар, карагыла. 2-класс экен. Буга бир багылган эле атты мингизип коюптур. Я, атың ким, Берке? Атың ким? Ким? Сулайманбы? Вай, азамат, мына Гүлсарын минип алыптыр Сулайман. Охо! Хо-хо, Сулайман, этият бол, Сулайман. Азаматсың, Сулайман. Ушундан кудай кааласа бир келечекте жакшы болгон чыгат, кудай кааласа. Сенин атың ким, эй? Ояндардын атын минип алыптыр, жаныбар. Ажакабыз бүгүн бийлесе керек ушул жерде. Аттын күчтүсүн минип алыптыр мына. Биякта табулак тамаша кылганы. Келе башталды мына жерде. Касыраак усур болуп атат мынакей.